башталардын астында эске сала турган нерсе бар. Азыр ышкырык жаңырды, оюн башталды. Ысык көлдүн оюнчулары чыгарып кетүүгө аракетин көргөн. Узун экинчи кабаттан дал ушундай кубаттуу сокку жана гол. Эсеп мошуп жаткан Япон футбол ассоциациясына дагы чоң ырашчылыкты билдирсек болот. Азыр сол канат менен кирип барган жүрүш жана бул жерде Калысбек Исаев. Азыр Глеб топ менен Качесовдун кирип баруусу жана бул мына оюн окшошпой жатат. Аны оңдоо үчүн башкармаштыруу алмашын жасады. Азыр сокку жолдоныш керек жана дагы бир рет балдар арасындагы лиганы кабыл алды. Дарбазаны көздөй чимирилткен топ сыртын көздөй. Бул рет көрүш керек. Азыр болсо мына оң канат менен ылдамдыкты арттырып кирип бара жаткан Ускөлдүн оюнчусу жана гол. Эсеп 1-1. Чындыгында Талант Кудайбергенов жана ал Глеб Качесовго. Качесов саткан пас дагы бири-бири менен ойноп кете берет жана ар бир катышуучу балу белекей болот. Жара аймактардан мына күчтүү делген оюнчулар сурулуп чыгып тандалып келип оюндарды өткөрүп. Азыр кайрадан дарбазачынын катачылыгын колдоп умтулуусу менен дагы чыйынтыкталган көрө алдык. Азыр алыстан жолдонгон сокку жаңырды дагы. Ардактуу футбол сүйүүчүлөрү 1-1 эсебинде алгачкы тайм жыйынтыкталды. Арагы мына алыскы бурчту көздөй чимирилген топ жана кайрадан кооптуу. Чындыгында экинчи кабатта дарбазачынын жаңылышуусу жана гол. Эсеп 2-1. Бул Ысык көлдүн оюнчуларынан жасалган көзсө чыгарылган топ. Глеб Качесов жакынкы бурчту көздөй бурчтан чыгарып берүүдөн кийин айтал дегиче гол. Эсеп 3-1 жана Ысык көлдүн оюнчулары Азиев сол канатка жана ушул жерден сокку жолдонуу бар. Сокку дарбазачынын түз эле колун көздөй топ келип калды дагы. Алган көз чаптырабыз. Өтө кооптуу сокку жок. Дарбазадан келип калды. Ал эми Талас менен Жалал Абад облустарынын ортосундагы беттештеп Жалал Абад 7-1 эсебинде жеңишке жетти дегиче гол. Эсеп сандар. Демек беттеш соңуна келип жетти ардактуу футбол сүйүүчүлөр. Эсеп